Урматтуу туугандар, мына ушу жолдошторунун сөзүн коштоп, мен дагы бир чырайлуу кылып, ушунун каалоо сөзү гүлдүү, сүттүү болсун деп бир ырдап берейин эки жашка кубаттап, коштоп, кол чаап турасыздар. Бир, эки, үч. Токтогул менен жеңи жок, бир кезде жаттадым эле санаатын. Ырдабай койдум көп жылдар кыркылган өңдүүлүү канатын. Эми мынтип 40тан ашып кеткенде кайрадан чыгып канатым, алдыңа келип калың жүр, сагынып ырдап жатамын. Сагынып айтам саламды, сагынткан элим аманбы? Жайлоодон айтам саламды, жамы журтум аманбы? Эргип айтам саламды, элим эсен аманбы? Айта берем саламды, айтпай журтумдун аманбы? Жаадырап айтам саламды, Жакып досум аманбы? Нургазыга той берип, кичине кызып алганбы? Көрүнүп койчу көзүмө, той кылсам ырдап бергин деп айттың эле өзүмө. Кашыңа келип мен турам, кулак сал, досум, сөзүңө. Ой, молодец. А деп койгон жер болсо, туугандар, мен 6 күн тынбай ырдаймын. Жеңи жоксун деп койсо, 7 күн тынбай ырдаймын. Токтогулсун деп койсо, токтобой төгүп ырдаймын. Бекерчини көргөндө мен бекерден ырдаймын. 1000 сом койсоң кыстарып, мен азыр мөндүрдөй төгүп баштайын. Эл журтум сүйгөн талантты өзүмө берген кудайым. Ошондуктан, туугандар, эң биринчи ырымды арбайда калсын сүйүнүп, мен Төлөмүш тагандан баштайын. Төрт тарабы топ жүргөн, эл жердин камын жеп жүргөн, элеси түштү эсиме, келатып бүгүн көчөдөн, булактай тунук жан эле, айткан акыл нуска эле, өлбөс болуп жарыктанын ысымы калды жергемде. Ойлору тунук когорошун, аз жаралатандай жан, элдин камын ойлогон, иштегенден элирип, эмгектен эч бир коркпогон, кылган элдин иши эле, акылы тунук киши эле, топ жыйынды термелтип, үлгү болуп миңдерге, элимдин а болуп сыймыгы, мына ысымы калды жергемде. Эми ушундай инсан баласы, мына Жакып досумдун айталы, калың элге той берип, коногун сыйлап, той берип, толтуруп ашка табагын, бүркөбөстөн ой кабагын, той берген элге азамат Жакыпбай деген атыңыз өзүңүзгө жарашат. Суктанып элдин баарысы бир өзүңдүн ой карашат. Кеңири берди тойду деп, досум мактап бир сени жатышат. Жакып досум, кайрадан көрүнүп койчу көзүмө, чокморуптун алып келбе, кыстап койчу өзүмө. Чокморупту кыстасам, чоктой жанып кетемин. Саякбайды кыстасам, Манас айтып беремин. Токтогулдан кыстарсаң, токтобой төгө беремин. Курманжанды кыстарсаң, кубанып ырдап беремин. Абдылашты кыстара көрбө, анткени азайып кетет кептерин. Ортого чыгып кетсең, тилегиң кетет тилегин, көңүлүңдүн алганы мен тоюңа келген. Ырларым жазсаң элиме, ошол болот да, жан досум, менин максатыма ой жеткеним. Дагы барбы Сапарбай, пул кыстарчудуу адамдар, азайыбырын баратат, аракет кылып калыңар. Ойло чыксам өбөгүм, мен ондой түшсөм ой жөлөгүм, тең туштардын ичинен бул жак менин эң эле жакшы ой көргөнүм. Эми сартала шаңга бөлөнүп, мезгилге мезгил жөлөнүп, өмүрдө кылган бул тоюң калат го эсте түбөлүк. Түбөлүктүн о түркүгү, өмүрдүн суубу күзгүсү, жаз гүлүндөй жайнаган жаштыктын бир үзүмү, калың журт келип кашыңа, турмуштун узак жолуна ак бата эл узаткан ажеңди сонун той мына. Эми илгеркилимде жомогу азыртан айтыш оңойбу? Тарыхтын бетин барактап, санатта ырдап коелу. Илгерки өткөн мезгилде Күнөстүү дара жеринде тойлору болчу бир кызык, дагы эле менин эсимде. Анда капкараңгы, чырагы жок, азыркыдай оюн жок. Айылдын өйдө жагында, көк секинин астында моторкана бар эле. Той кылган адам бөйжөңдөп, ашарагын көтөрүп, ошолорго барыш эле. Айылда той болгондо моторчулар майрамдап, жыргап жатып калчу эле. 2 саатча куйгузуп, өчүрүп, анан салчу эле. Свет өчүп калган соң, ортого отту жагышып, отайланып бийлеген тойлор менин эсимде. Эми андан бери жыл өттү, мезгил өттү, күн өттү, эскилик калып барсак да, бул күндө бизге ушундай аземдин сонун той жетти. Бул да болсоң ой замандын аң сезимиң, адамдын өскөн чегиң эмеспи? Ошондуктан, жаштар ай, сөзүмдү менин угуп ал, бактылуу ушундай замандын баркына жетип сүйүп ал. Мунун айтып жаткан себебин түшүндүрүп ой беремин. Кадырлуу биздин карылар айткан бир мындай сөзү: ырыскынын термеси ынтымактан эмеспи? Арак ичип мас болуп тойдо кылган тополоң, бул наадандыктын ой белгиси. Ошондуктан, туугандар, жабылып кулак салыңар, тойдо кылбай тополоң, ынтымак менен таркаңар. Анткени мындай жакшы күн баарыбызда башта бар. Ошондуктан чын эле ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы. Жаз күндө жаркырап тийип турса күн жакшы. Күнүштөр келип таптаса күрөстүү айынан тулпарлар чыга турбайбы. Ырдасам мен башкача, эки жаштын тоюнда ырдаган сайын келип толкундап турам мен дагы. Мен дагы эмес, сен дагы. Жалпы элдин ыраңы сумсайганын көрбөдүм, ачылган гүлдөй ыраңы. Жарашыктуу кийинген жаштарынын ой карачы, той шаңына шаң кошуп билесе, булар жарашты. Анан ушундай сонун кечеден адамдар толкубай карап турабы. Эми ишке ашырмакса тоюңар кут болсун, жакып тоюңар жылдан жылга жашарып тура берсин колуңар. Келечекте башкага той кылам деген жаштарга үлгү болсун тоюңар. Көбөлүү болуп дарагың, өмүрлүү болсун балдарың, калк ичинде күйүмдүү, жагымдуу болуп чырагың, агып турсун ой досум түгөнбөй ден соолук, өмүр булагың. Күмүшүң сууга акпасын, күнгөйгө малың батпасын, алтының сууга акпасын, айылга малың батпасын. Ынтымак өсүп, балдарың кызматыңды аяктасын. Асылган ой болсо душманың адашып жолун таппасын. Элмира менен дайыма кол кармашып жүргүлө, бактылуу өмүр сүргүлө. Ынтымак болсун араңар, аким болсун балаңар, агарбасын чачыңар, аман болсун башыңар. Элмира менен тең карып 200дүн жашыңар. Эми десек го, эми кайырдай буралып, мына Айканды багып өстүргөн Баякем менен Алыбай калганды мени тааныбай. Алыбай экем, Айкан экенсиң. Эми Нургазы, сага айтарым: күн келгенде күндө бол, күн жазса үйдө бол, талаада бол, түздө бол, Айкан менен бирге бол. Айкан менен тең карып, Айкан менен тең карып, бактылуу болсун турмушта катарыңан алышпа. Колуңдан келсе жакшы кыла берген адамга шакары бар. Түшүнсөң менин айткан сөзүмдү, кыссасын айтсаң, эки жаш бактылуу болуш өзүңдү. Айканым деп ырдагын, Айканды дайым сыйлагын. Катарга кошкон жигитти аялы болот ар дайым. Айканды дайым сүйүп жүр, көңүлгө шуну түйүп жүр. Бирди тапсаң минип өт, бирди тапсаң кийип өт, кичинеңден бирге өскөн теңдештин донун билип өт. Бар болсо Нургазы көптөгүн, жок болуп калса чөптөгүн. Байлыгына мактанган далайларды көргөнмүн, алардын айтсаң тынышып, аспанда эмес, өздөрү жерде эле басып жүрүшөт. Ошондой Кудайым сени колдосун. Ой, арча жытын ояп керек, тоодон соккон атыр жел. Кызымды берсең бизге бер, даргой экен биздин эл. Сүртүп татабыз чардагай, көкүрөгү дардагай. Эзелден калган бул сөздүн түпкүрүндө маани бар. Ынтымак жаша биздин эл, колдо барын аябай. Суранып алсаң жок дебей, сурданып сени карабай. Дардагай атка конгонбуз, бири бирин сыйлап аябай. Чардагай түпкү тегибиз, арчалуу сулуу жерибиз. Күзгү баарбы ылгабай, той кылат биздин элибиз. Тойго да келип бай болот биздин элибиз. Алтын менен курчалган, алтындан сулуу жерибиз. Ошондуктан, сулуулар, сөзүмдү менин угуп ал. Кайран жаштын барында дарадан бирди сүйүп кал. Сарынай берсе чайнайсың, ошо дарага тийсең жайнайсың. Эми ырдай берсек го, ырлар көп, ырдаган менен түгөнбөйт. Көпчүлүктүн бириндей мына артисттерге мен арнап калдым. Рахмат. Рахмат, бар болуңуздар. Акындын үнү чыкканда ай жылганын токтотот дейт. Анча мынча адамдар чөнтөгүн издеп, акчасын издеп жоктотот дейт. Рахмат, акындар, бар болуңуздар. Никогда не забывай, любовь — это дружба дейт. Аяшуулардын тойлорунда кыла бериң служба. Ишиңизге ийгилик. Жакшынакай каалоо тилектер кабыл болсун. Аяш ата, силердин белегини кабыл алабыз.